Эже карындаштарым, урматтуу энелер, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам асманга миражга көтөрүлүп, кайра жер жүзүнө түшкөндөн кийин аялдар тобуна карап: «Мен бейишти көрдүм, тозокту көрдүм, тозоктун көпчүлүк катмары аялдар экен», – дейт. Ал учурда эмнеге, эмне үчүн, кандайынча, аял болуп жаралганыбызбы, аял болгонубуз үчүнбү деп андай мындай сөздөрдү кылган эмес. Албетте, алар албетте кеңешип, эң чоңу суроону берген пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламга: «Я Расулалла, эмне себептен?» Пайгамбарыбыз саллаллаху эки нерсени айткан экен. Биринчиден, силер каргышты көп айтасыңар, анан куфрана неамат кыласыңар. Каргыш чындыгында бизде дагы, кыргыздардын аялдарында, кээ бирлөрдө, баардыгында эмес, кээ бирлөрүндө бар, каргышты өтө көп айтат да. Жада калса жыгылып кетсе дагы өл деп, өлөй деп, болбогон нерселерге, жада калса жаны барбы, жаны жокпу, айырмасы жок, баардыгын каргап сала берет. Каргыш маселесинде кээ бирлөргө эч ким жетпейт. Каргыш боюнча китеп жазылса болот да. Ал каргыш маселесинде эч кимде жок сөздөрдү таап чыгат. Билбейм, каяктан табат, китепте дагы жок да мындай каргыштар. Ошондой күчтүү даражадагы каргыштар менен каргыштайт, аны өзүнөн башка эч ким түшүнбөйт. Бирок каргыш көтөрүлөт, бирок ээсин таппаса, кайра ал өзүнө келет. Каргыш ушундай нерсе. Кээ бирөөлөр баласын дагы каргап салат. Каргаган учурда мурда, мисалы, кээ бир апаларыбызды байкасак, чоң чоң апаларыбызды «балекетиңди алайын, садага болоюн» деп ушинтип каргайт да. Бир жаман сөз айтканы ушундай болчу да. А бүгүнкү жаш келиндер билбейм эмнени айтып атат. Ошондой экен, каргыш маселесинен сактанышыбыз керек экен. Ал эми экинчиден, куфрана неамат. Эркек үчүн эң оор сөз, аялдардан келген эркек үчүн эң оор сөз: «Сага тийип, сизге тийип эмне көрдүм өзү?» – дейт. Арзыбаган сөз качса, кичине уруш чыгып кетсе, «Мен сенден эмне көрдүм сага тийип?» – дейт да. Жакшылыктын бүт дүйнөсүн кылсаң дагы, «Мен сенден эчтеке көргөн жокмун» деп тура берет. Куфрана неамат кылган аялдар. Албетте, эркек үчүн бул эң оор, эң жаман сөздөрдүн бири. Сулуу аял не деди? Албетте, урматтуу мекендешим, ага карата, буга карата бүгүн сулуулугуна карап, красавица экен, башка экен деп ар нерсени айтып туруп үйлөнүшүң мүмкүн. А эгерде иманга карап туруп үйлөнбөсөң, ал башыңа бүткөн болушу мүмкүн. Ошондуктан, урматтуу мекендешим, эт май дебеди, бирок өлбө деди. Ушундай бир хикая, окуя бар ушул маселеде. Бир жигит жаңы үйлөнгөн, үйлөнгөнүнө кийин 5-6 ай болгон. Базарга чыгып, продукта кылып, башка башка кылып, эт базарды эми бир көрүп коеюн, албасам дагы эт деп туруп, бир кирип айланып жүрсө, кайнатасы көрүп калып: «Эй, уулум, эт албагын, май албагын, жеңил немелер дагы, продукталар дагы, кызым тойгон, тажаган бул тамактардан», – деп айтып туруп кетип калат экен. Бул сөзгө түшүнбөгөн күйөөсү дагы ары басып, бери басып үйгө келип ойлонуп, эмнеге андай деди экен деп өтө кыжалат болгон экен. Көрсө, аялы кайнатасыныкка барганда, өзүнүн үйүнө барганда эт коюлса, майлуу тамактар коюлса жебейт экен. «Мен күйөөм күндө мындай эттерди алып келе берип, жедире берип, мени ишире берди, семирип кеттим, башка болуп кеттим, мындай тамактар көңүлүмө тийди, эттүү тамактар», – деп. Баягы үйүнө барганда күйөөсү бир дагы эт алып келбейт болбосо. Акчасы жок, башкасы жок, каражаты жетпейт. Бирок күйөөсүнүн абийирин көтөрүп, авторитетин көтөрүп, башкалардын алдында эл караган жүзүн жер каратып койбоштугу үчүн, башкалардын алдында абийирин төгүп койбоштугу үчүн ошондой сөздөрдү айтат экен да. Кайнатасы, кайнэтесинин, кайненесинин алдында, башкалардын алдында уят кылып койбоюн деп. Албетте, ушундай кыз келиндер дагы бар. Бул, урматтуу мекендешим, ошондой экен. Абийирди жаба билиш, күйөөсүнүн абийирин жаба билиш, күйөөсү кээде ката кемчилик кылып койсо, анын айыбын жаба билиш. Албетте, бул абийир маселесинде. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам дагы айтат го: кайсыдыр бир аял өлсө, каза болсо, көз жумса, анын артында калган күйөөсү андан ыраазы болсо, ал бейишке кирет дейт да. Ал үчүн аракет кылыш керек, ташалыш керек, мээнет кылыш керек, күйөөсүнүн кызматын кылыш керек. Агайыны бар экен.